أسباب السعادة ما هي أسباب السعادة كيف أكون سعيدا Бактылуулуктун себеби кантип мен бактылуу боломун السعيد هو الذي تراه عند النعم عند السراء تراه شاكر لله سبحانه وتعالى Бактылуу эгерде качан өзүнө бир нерсе берилген болсо ошого шүгүр кылган وتراه عند الابتلاء عند المصيبة صابر жана биринчисинде шүгүр кылат аны көрөсүң шүгүр кылат жана ошондой эле кыйынчылык түшкөн болсо аны көрөсүң ал ошого сабырдылык кылат сабыр кылат وترى بعض المعصية بعد المعصية يستغفر ويتوب لا يظل مقيما على المعاصي يستغفر ويتوب دائما الى الله سبحانه وتعالى жана кийинки сыпаты ал бактылуу адам ал деген кайсы заманда күнөө кылган болсо күнөөнүн артынан эле сразу ошол замат Аллахка истигфар кылып Аллахтан кечирим сурайт жана күнөөнү улантпайт такай дайым ал күнөөлөрүнөн кечирим сурап жүрөт. Нам, зад хаза насраф ас-салама, асбаб аш-шака. Жана мунун карама-каршылыгы бактысыздыктын себептери. Анна ал-инсан инда ан-ниъма якфур ан-ниъма. Качан ла яшкурха. Качан Аллах Таалага бир адамга деген жакшы нематтарын, жакшылыктарын берген болсо, ага деген капырлык кылып, ага деген шүгүрчүлүк келтирбейт. Нам. Ва инда ал-мусиба تجده يتسخط لا يرضى بالقضاء القدر يسب يشتم يلعن يكسر эгер элеми кандай бир сыноо түшкөн болсо мойнуна ал деген сабыр кылбайт ал деген баардык биринсени сындырып жибербейт же ушундай сыяктуу же сөгүнөт же урушат же ушундай сабырдылык карманбайт ويظل مقيما على المعاصي السلعه والسلامه ولا يستغفر والله اعلم жана күнөө иштерди улантып кылып жүрө берет жана аллахтан кечирим сурабайт аллах таала баарыбызды мына сактаган болсун